Бүгүн Ош шаарынын мэри Бакытбек Жетигенов Акпура дарыясынын Данги участогунан шаарга суу алуучу башкы тосмого чейинки аймакка диаметри 1000 мм болгон 2400 метрди түзгөн суу түтүгүн тартуу ишине старт берди. Кала башчысы аталган долбоордун маанилүүлүгүн белгилеп, алдыда жасалчу иштерди өз мөөнөтүндө сапаттуу бүтүрүүнү тапшырды. Бул долбоор шаарды таза суу менен камсыз кылуунун 3-чү этабы болуп, маселеге чекит коёт. Данги тилкесинде алгач бийиктиги 7 метрди түзгөн дамба курулат, бул 20 мартка чейин бүтүшү керек. Андан соң узундугу 2400 метр болгон суу түтүгүн тартуу каралган. Ош шаарынын мэри Бакытбек Жеңишбековдун басы таза суу чечүү боюнча 3 этаптуу долбоордун Кудай буйурса бүгүн 3-чү этабы башталды. Бул долбоор билесиздер, бир 10 жылга жакындап калды. Ошо башталып, ошо акырына чыкпай жүрө келген. Акырында жалпысынан АБР'дин 3 миллион гранты негизинде андан сырткары жетпеген каражатты Ош шаардык мэриясынан биз кошумчаладык. Буга чейин тендер жарыяланып, ошол тендер уткан компания тандалган. Ошол компания бүгүн ишин баштап, негизинен биринчи этапта бул жерде дамба курулат. Булар азыр эң негизги маселе 20 мартка чейин бүтүш керек. Себеп дегенде Акпурада суу 20 мартта көбөйөт. Ошон үчүн Акпурада суу аз мезгилинен баштап ошол жерге дамбаны куруу маселесин койгонбуз. Жалпысынан долбоор өзү 1,5 жылдык срогу. Бирок бул курулуш компания айтат, биз ошол Кудай буйурса 31 августка чейин бүтөбүз деп. Ошондо биз 3-чү этапты мына ушул долбоор менен толук жыйынтайбыз.